Bugünkü günde özgöçö kырдаалдар министрлиги алдына коюлган милдеттерди жогорку деңгээлде аткарып жатканына күбө болуудабыз. Республиканын ичинде гана эмес, дүйнөнүн 60 мамлекети мүчөлүк кылган эл аралык жарандык коргонуу уюмунун аткаруу комитетине 6 жылдан бери төрагалык кылып келебиз. Министрликтин эл аралык деңгээлдеги аброю өсүп, жыл сайын ондогон өлкөлөрдүн тоо куткаруучулары менен суучулдары өлкөбүздүн кыргыз бермети ысык көлгө келип, биздин адистерден окуп үйрөнүп, тажрыйбасын жогорулатып кетип жатышат. Ошол ысык көлүбүздүн экология темасын улай турган болсок, бул жылы өзгөчө кырдаалдар министрлигинин суучулдары көл түбүндөгү таштандылардан жана браконьерлердин балык уулоочу торлорунан тазалоо ишин колго алдыңыздар. Суучулдарыбыз иштин оордугуна карабастан 4 айга жетпеген убакыт ичинде 96 миң метрге жакын тор, 6 тоннага жакын таштандыны чыгарышты. Бул иш учурда да уланып жатат.